Ассалому алейкум, достор! Өспүрүм чыгат, достор, өтө күчтүү өспүрүм, полторашка. Польша экен, достор, Кыргызстанда туулган Польша тай экен, достор. Мына бою дагы чоң. Энчиге жакшы тай сурадыңарбы, достор? Мына жаныбар, көз тийбесин. Баштын формаларын карагыла. Эй, эк, жылкынын сору жактарын да көрүп койгула. Чу, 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 чу. Бою, достор, 1,55 сантиметр экен. Чың кара экен, кашказы да жок, аркаңкы бутунда кичине агы бар экен, калган жагы капкара. Башты карагыла, кулактын чоңдуктарын, толук көрүнүш, достор. Жакын келейинчи, баштарын, кабактарын көрөгүлө, көкүрөктү дагы көрүп койгула. Туяктар жайына, достор, таптаза, буттарында эч кандай айыптары жок, шишиген жерлери жок. Туяктары, моюнун узундуктарына көр, бели дагы узун, достор. Соорулары баардыгы жайында экен. Өспүрүм акысыда турат, достор. Келесиңер, телефондорго байланышып, жанынан көрөсүңөр, достор. Тай өтө жакшы тай. Энеси Польша, Кыргызстанда туулган экен, достор. Маалыматы ушундай экен. Азыр баасын дагы айтабыз. Баасына келсек, достор, 3600 доллар экен баасы. Жолуна буюрса, кеми болот экен. Соорун да карагыла. Жылкыда айып жок, достор. Буюрса, келечекте бир өтө жакшы аттардан болот, буюрса, иншаллах. Айткан адрестерге келип, достор, жанына келип көрсөңөр, жылкынын жакшы экенин да байкайсыңар. Мүмкүн болушунча жанынан көргүлө. Көкүрөктөр да жайында экен. Жоондуктары дагы сонун экен да. Жаныбардын.